17 жыл айдоочу болу иштеген Рахатбек Айылчиев номер 41-чи жол тейлөө мекемесине алынып берилген оор жүк ташуучу унааны 5 айдан бери айдайт. Жайында Ноокат жолунун курулушуна барып иштеп келсе, суук түшкөнү нарынга келип, кышкыга камдалган инерттик материалдарды ашуу бел жолдорго чачуу менен алек. Мынтип жаңы техниканын келгени 4 мезгилден тыным албаган айдоочунун түшүгүн жеңилдетти. Жаңы өрүп жакшы, болгон жолдорду жазып атабыз. Ошко чейин барып келдик, Ноокатка бардык. Aktala var işte. Koçkor'da işte Bargas oblastlarda işte yapıyoruz. Jakşı maşınlar. Jaŋılken jakşı jılı üçin. Aydan ıngaylı murun kusuna karaganda güçtürük. Быйыл Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Нарын облусундагы филиалына республикалык бюджеттен 40 жакын техника алынып берилди. Бул өз кезегинде өлкө башчынын көзөмөлү менен Теңир тоого салынып жаткан жолдордун сапаттуу салынышына жана өз убагында бүткөрүүгө өбөлгө түзүлдү. Быйылкы жылга 38 техника келген, анын ичинен 9 автосамосвал, 3 грейдер, 4 погрузчик, жана жол куруу боюнча атайын техникалар келген. Нарын областы боюнча бир абызы, жаңы абызы келип курулуп бүттү. Ушу жаз менен ишке берүүгө дайындап турабыз. Быйыл өлкөдө коммуникация тармагында бир топ өзгөрүүлөр болду. Республика боюнча 300 жакын жол куруучу атайын техникалар алынып келинди. Өлкө башчысы жакынкы жылдары техникалардын абалы дагы жакшыра турганын элдик курултайда билдирди. Транспорт жана жол тармагына токтолсом. 2 жылда 1386 километр жол курулуп асфальт төшөлдү. Бул тармакка 298 даана жол куруу техникасы алынды. Дагы 2 жыл аралыгында жол техникаларынын санын 700 жеткизебиз. Мындан сырткары ички аэропортторубузда жаңыланып жатат. Белгилей кетсек, Нарын облусу боюнча 9 жол тейлөө мекемеси бар. Акыркы жолу алардын автопаркы мындан 10 жыл мурда жаңыланган. Быйыл ар бири тийиштүү техникалары менен камсыз болуп, учурда жеринде иштеп жатышат. Айжамал Болот кызы, Нурус Абылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.